Урматтуу мекендештер, сиздер менен жакшы иштер бар, официалдык болуп, ал жерде сиз сынап калбайм. Сиздер кандай эле Бишкек шаарынан Москвага учуп баратабыз. Бул жакта биз 16-шы адамдарды алып баратабыз. Алар болсо өзүнүн кандардын орношушат деген, Россияга барып иштейм деген болсо, орношом деген болсо, жумуштарга биз ар дайым самолет менен учуп алып кетип алып барабыз. Ошондой эле, мекендештер, бизде стабилдүү официалдык жумуштар, ошондой эле заводдо, фабрика, цехтер. Кимде ким барам, жазылам, иштейм деген болсо, биз WhatsApp жазылып, ошондой эле YouTube каналга жазылып иштесеңиздер болот. Бул болсо биздин 16-шы группанын учуп кеткен самолеттин ичиндебиз. Москвага жакын калып иштейм десе, барам десе, ар дайым катышыңыздар. Ошондой эле биз Европаны да, кудай буюрса, ишке ашырабыз. Январь айынан баштап Европада чыгабыз. Көрүшкөнчө, сау болуңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Сиздер көрүп тургандай эле, биз бүгүн 16-шы группа адамдар менен мынакей Москва шаарынын Жуковский аэропортуна учуп келип конуп алдык. Кудай буюрса, Ош шаарынан дагы учуп келишкен эртең мененки. Биз азыр кечки менен учуп келдик. Кудай буюрса, эртеңден баштап ушу мен менен учуп келген адамдын баардыгы жумуштарга орношот, өздөрү тандаган жумушка. Сиздер билгендей эле, 6 күн иштеп, бир күн эс алышат. 8ден 8ге чейинки жумуштар өздөрү тандап алат. Айлык акы 2300дөн 3000, 4000ге чейин барат. Складтар бар бизде, тооктун эти, балыктын эти, ошондой эле колбаса цехтер бар, шампунь чыгарган цехтер бар. Кимде ким 17-чи группа менен учуп келем деген болсо, катталып жазылыңыздар. Азыркы убакта сиздер көрүп аткандай, мына учуп келип кондук. Самолет акчасын биз төлөп беребиз айлыктын эсебинен. Биринчи айлыктан кемитип калат, кайра кийин 3 ай иштеп койсоңуз, кайра кайрып берет. Урматтуу жамаат, мынакей Москванын сааты менен азыр биз 6:50дө кондук. Азыр таксиге түшүп, жатакананы көздөй кетебиз. Бүгүнчө биз менен учуп келген адамдардын баардыгы эс алышат. Эртеңден баштап офиске келишип туруп, анан жумуштарга орношот. Урматтуу мекендештер, кимде ким Россия Федерациясында жумуш издеп жүргөн болсо, иштейм деген болсо, биздин WhatsApp группага жазып, +7 991 87 88 230га жазылыңыздар. Ошондо YouTube каналга кирип, катталып, подписаться кылып, жакшы иштер бар. Ислам Алдаев деп издесеңиздер, табасыздар. Урматтуу мекендештер, эгер сиздер Россия мамлекетинде келип алып, жумуш таппай жүргөн болсоңуздар дагы, бизге кайрылыңыздар. Биз болсо албетте жардам беребиз, анан кийин жумуштарга орноштурабыз. Бизде дагы самолет акчасын төлөп берген компания дагы бар, самолет акчасын төлөбөгөн да компаниялар бар. Алардын да жумуштары жакшы, кургак жумуштары да бар. Гостиницалар бар, ресторандар бар, ошондой эле складтар бар, магазиндер дагы бар. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, биздин Жакшы иштер бар долбоору ар дайым жардам берүүгө даяр. Сиздер менен мен, Ислам Калдаев, болдум. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.